президент алға алгач алдыда отырған мамлекеттік сапардың сапардын белгіленген жолуғы жолугушуулар тууралуу айтты ошондой эле кийинкиге белгіленген пландарына токтолду мен президент болып, шайланғандан кейін кийин Джо Март кемелович биринчилерден болып шықырды. ошондо сөз бердім, ошондуктан орто азия мамлекеттеринин арасында биринчи жолу Қазақстанға баратканымдын себебинин бири ошол экинчи себеби биз Қазақ қырғыз бір туған елбіз, кошуна елбіз. бізді көп қызықшылықтар біріктіріп тұрады. андан кейін құдай буюрса өзбекстан мамлекетине сапарыбыз болады 11 биринчи он мартта ошону менен андан кейін қытай мамлекетине түркия мамлекетине дегенде. биз бардық мамлекеттер менен өте өте өтө жогорку жеткізгенге болгон күч аракетибизди жумшашыбыз керек мамлекет башчы бир тууган өлкө менен буга чейин жетишилген келишимдер өз нугунда улана турганын белгиледи аны менен катар эки өлкө эл аралык уюмдар алкагындагы кызматташууну да макулдашылган келишимдерге ылайык улантаарын билдирди бизде көп маселелер бар евразисте шосто одкб снгда бирок ошол баардык маселелерде казак менен кыргыздын ә, баякы кызыкчылыктары ә, бирдей төп келет да ә, көп маселелерде бир токсон пайыз маселелеринде экөөнүн кызыкчылыгы бирдей келет ошол убактарда биз дайыма кыргыз менен казак бирдей кызыкчылыктарыбызды бирдей коргогонго туруп турабыз позициябыз дагы дайыма бир болуп турат биз бири бирибиз менен ушу кеңешип евразесте дагы шосто дагы биз бири бирибиз менен кеңешип иш кылып жатабыз бул ушул ишибиз дагы мындан ары да улана бермекчи жапаров Орта-Азиядағы коңшулар менен болгон мындан арқы мамиле ойын ойын салды өзбекстан жана Түркменстан өлкөлөрү демилгелеп жатқан орта азия интеграциясы тууралуу конференцияны бишкекте өткөріңі сунуштады орта азия мамилекеттері бири бири менен дайыма ушул интеграциялык кызматтарда болуу керек дайыма бири бири байланышып тұру керек анткени ошо баары бир болуп турбаса ә, чачыранды мамлекеттер болуп ушундай ә, ар кандай минустар алып барышы мүмкүн да ошондуктан биз дайыма бири бирибиз менен жакын мамиледе болуп дайыма ошо бирге болушубуз керек орто азия мамлекеттери өлкө башчы өз сөзүндө тышкы саясаттагы кыргызстанга арманган мындан аркы багытка токтолуп өлкө көп векторлуу тышкы саясатты уланта турганын белгиледи ошондой эле эңириде жакынкы коңшулар менен жылуу мамиле сактала турганын билдирди алыскы туугандан жакынкы кошуна дейт ансыңаындай ошол жакынкы кошуналар менен биз биринчи кезекте жакшы мамилени түзүшүбүз керек анткени биздин жакынкы кошуналар менен мисалы круглосуточно жүрүп турган мындай бир күнү түнү дебей жүрүп турган мамилелерибиз болот чек ара катнаштарыбыз болот элибиз бири бири менен бизнес кылат жанагындай карым катнаш болот ошон үчүн ал эми калган мамлекеттер менен баягы мисалы россия менен союздаш мамлекетпиз стратегиялык партнербуз ә, алар менен да жакын мамиле кылабыз ә, жана башка европа америка ар кайсы баардык өлкөлөр менен ә, ә, биз тең ата эки тараптуу кызыкчылыкты эске алып мамиле түзөбүз маектин жүрүшүндө президент инвесторлорго болгон колдоо тууралуу пикирин билдирди кыргызстанга акча салган ар бир ишкердин коопсуздугун мамлекет кепилдикке ала турганын айтты андан сырткары транс чек аралык дарыялар энергетикалык коопсуздук кытай кыргызстан өзбекстан темир жолу тууралуу оюн билдирди кыргызстан өлкө кызыкчылыгына дал келген кандай гана долбоор болбосун активдүү катыша турганын баса белгиледи